8 mart bayram boyunca bul ошол жанагы союк аялдардын иш көтөрүлүүсүнөн чыккан улам. Ушуну айтпайын дедим, айтып атам, балки биринчи жолу айтып атам. Ошол жөн аялдар эмес, практический аялдар кыйналып кетишип, бизге жумуш күн нормалдуу иш болуш керек бизге деп, ошолор көтөрүлүшкө чыккан. 8 март бирөөнү пазар өтөткөндө эмне ал союк болуп ишке чыкты беле эмне? Ошого кайтып такалат, аны айтканда айтыштын кереги жок, башка жерде де унчукпай эле кой деген менен бардык эле. Эмнеге 8 март байрам десе болот, башка дейт. Кудайга шүгүр, биздикилер андай эмес. Таза, пакиза, пак, ондой эмес жок, никеси менен ал практикалардын байрамы болчу илгери. Аны ошондон ушинтип келип калды, ошону ишке ашырып коюшту. Элге айткан элде капы болот. Ошон үчүн акырындык менен жок, мусулманчылыкта мындай байрам бар, күнүгө байрам болуш керек, ар бир күн 8 мартта болуш керек деп мындай хикмат кыласың да. Musulmançılığım harmanam desen, sana 7 Mart, 8 Mart, 9 Mart bir de ötüş gerek, ayalda dayım hurmat kılış gerek. Ayalın Rusya'ya işi getirip koyma sözün, bir hafta jürüyorsun, taap gelgenin ceysin, dağanın 8 Mart benden pazara ötetesin. Uyat bu nerse. Anap gelip törün oturguzup baksan, oşol kutluktagan bol oturmattı bir tuğun hanım. Kebir adamlar çuvağa şunday, bayramdın barın yok kıldı, dünyanın barın karangı kıldı. 2 bayramda kaldırıp koysa olat, 3-4 bayramda Жаңы жыл жоқ дейді, Nooruz жоқ дейді, 8 Mart жоқ дейді. Uşu kүйгүздү bizde. Жақшынакай эле bayramda эле жүрөт элек biz бардыгыбыз. Деп кебир адамдар жаман көрөт. Жок туганым. 4 күнгө байлап эмес, ар бир имам менен таң атып, имам менен кеч кирген күндү майрамда өткөрүшкө biz милдеттүүбүз. Biz ар бир күндү майрамда өткөрүүгө милдеттүүбүз. Biz musulman болгон үчүн өткөрүп милдеттүүбүз. Анан бир күнгө чектеп калып уят нерсе болот. Бул аялдар кору болуп, аялдар каралбай, аялдар иштелбей, аялдын жаны барбы жокпу деп алымдар ойлонушуп, инсандын жаны бар, инсан дейт, Кудайдын пендеси. Бирок аял топурактан жаралган bir сыяктуу же оттон жаралган шайтандын bir түрүбү деп изилдешкен Европада. Eğer bir jumuşka olsa erkek iştese 100% aylık verip, ayal kişiye 50% aylık verip duruşkan. Ayal ayız görüp kalsa, başka üstelik oturup tamak yedip, koşulup tamak jebey koygan yerlerde ayaldarın ayaldık hukukun korgoo maksatında ızıçı kılıp çıkan kılara setken degen ayal olup, anan oşol baştalgan gün 8 Mart'ta bayram kılıp belgiledi. Bul oşol elge jaraşa turgan bayram. Anken oşonda ızıçı kılışıp, ayaldardın hukukun adam katarı kötürgön жердегилерге bayram. Al bayram bizge bayram emez. Al biz üçün uyat bolot.